Саламатсызбы? Биздин каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Кыргызстандын туңгуч президенти Аскар Акаев кыргыз элине кайрылуу жасады. Урматтуу мекендештерим, учурда мен Кыргызстандамын. Өз мекениме 16 жылдан кийин кайтып келүүгө шарт түзүп берген үчүн президент Садыр Жапаровго, Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиевке ыраазымын. Бул ирет азыркы бийликтин кумтөр алтын кенин кыргыз элибиздин казакчылык үчүн иштешине жасап жаткан аракетине өз салымымды кошуу үчүн келдим жана бул долбоор боюнча мен билген маалыматтарды ачык айкын айтып бердим. Учурда келгеним эгемен кыргыз мамлекетибиздин 30 жылдык мааракесинин алдында болгону мени толкундантып турат. Эгемендиктин алгачкы 15 жылында мен Кыргыз Республикасынын биринчи президенти катары кыргыз мамлекетин түптөөгө, эбегейсиз кыйроого дуушар болгон Кыргыз СССРнин экономикасын кризистен алып чыгууга бардык билимимди, тажрыйбамды, күчүмдү жумшадым. Мурдагы Союздук Республика көз карандысыз мамлекетке айланып, Борбордук Азиядагы демократия аралчасы деген сыймыктуу наамга ээ болуп, бүт дүйнөгө таанылды. Эгемен өлкөбүздө демократиялык башкаруу системасы орнотулду. Өзүнүн ресурсун түгөткөн пландык буйрукчул экономиканы рынок экономикасына өткөрүү катаал жолун басып өттүк. Улуттук валютабызды өз учурунда киргиздик. Бүткүл дүйнөлүк соода уюмуна биринчи болуп кирдик. Подсоветтик өлкөлөрдүн арасынан эң ийгиликтүү айыл реформасын жүргүзүп, азык-түлүк коопсуздугун камсыздоого жетиштик. Өлкөдө туруктуулукту, эл арасындагы ынтымак биримдик мамилелерди бекемдей алдык. Албетте 15 жыл аралыгында кемчиликтер да орун алды. Иш жай баракат жүргөн жерде чечкиндүү кадамдарды талап кылган тобокелчилик жок болсо гана кемчилик кетпеши мүмкүн. Менде да, менин командамда да кемчиликтер болгонун эч убакта жашырган эмесмин. Алардын ичинен эки кемчилик мени дайыма өкүндүрөт. Биринчиси Акс окуясы. Бул трагедияга менин өлкөнү башкаруу мезгилинде жол берилгени менин жүрөгүмдү жаралап келет. Экинчиси президенттик кызматты 2005-жылы кийинки президентке конституциялык жол менен өткөрүп бере албай калганым. Бул кемчиликтер үчүн мен кыргыз эли менен кечирим сурап келгем жана дагы да суранам. Ошону менен катар соңку 16 жылдан бери менин айыгышкан оппоненттерим мага жаап келе жаткан курулай жала ушактарын чечкиндүү түрдө четке кагам. Алар Акаевдин үзөңгү кушту кытайларга сатып жибергени, кумтөрдөн алтын акча жеп акцияга ээ болушу, үй бүлө мүчөлөрүн мамлекеттик башкарууга кириштириши сыяктуу жасалма ойлоп табылган айыптоолор. Булар эч далилсиз, бет тырмаарлык каралоолор экенин өткөн мезгил таамай тастыктап берди. Урматтуу мекендештерим, учурда кыргыз мамлекетинин жетекчилиги жаңы демилгелер, жаңы дем менен иштеп жатканына күбөбүз. Өлкөбүздө тынчтык, ынтымак жана туруктуулук өкүм сүрүп турат. Коррупцияга каршы күрөш жогорку деңгээлде жүрүүдө. Кумтөр алтын кени кыргыз өлкөсүнө өттү. Эми коронавирус оорусунан жана кымбатчылыктан жабыркаган кыргыз экономикасын көтөрүү башкы максаты турат. Бул маселени ийгиликтүү чечүүгө кыргызстандык бардык жарандар жигердүү катышып, өкмөткө жардам кылуусу зарыл деп эсептейм. Менин саясаттан кеткениме 16 жыл болду. Учурда өлкөнүн саясий акыбалына таасир кылайын деген эч ниетим жок. Эгер өлкө жетекчилиги сунуш кылса, анда илим-билим тармагында өлкөбүз үчүн өзүмдүн салымымды кошууга даярмын. Урматтуу мекендештерим, мекенимде болгон бир жумалык мөөнөттө эл менен кенен жолугушууга мүмкүнчүлүк болбоду. Бирок айрым жолугушуулар учурунда жылуу мамилелерин көрсөтүшкөн мекендештериме абдан ыраазымын. Акылман кыргыз элиме бекемден солук, алдыдагы көптөгөн жакшылыктарды каалаймын. Аскар Акаев. УКМК Ташиевди сындаган Масадыковго жооп берди. Коопсуздук кеңешинин төрагасынын орун басары Талатбек Масадыков маалымат каражаттарында УКМКнын ишмердүүлүгү тууралуу терс пикирин айтып, УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиевке кеңеш берүүнү убада кылган эле. Мен Камчыбек Ташиевке УКМК боюнча кеңеш берүүгө даярмын. Кээ бир пункттар балким башкача болушу керек эле. УКМК коомчулукка, жалпыга маалымдоо каражаттарына чыгып кете турган бөлүм эмес. Мекеменин өзүнүн тынч дүйнөсү болушу керек, деди Масадыков. Бирок Камчыбек Ташиев жетектеген УКМК бүгүнкү күндө жалпыга маалымдоо каражаттары менен иштөө бийлик үчүн, анын ичинде УКМК үчүн мурда болуп көрбөгөндөй зарыл деп эсептейт. Анткени бул коомчулукка аткарылган иштер тууралуу маалымат берүүнүн жеткиликтүү ыкмасы. Элдин кызыкчылыгында аткарылган иштерди жеткирүү. УКМКга Масадыковдун кеңештерине муктаж эмес. УКМК Масадыковду Конституцияда каралган кызматтык милдеттерин эске алуу менен анын ыйгарым укуктарын кароого чакырат. УКМК аткаруу бийлигинин маанилүү органы болуп саналат жана зарыл болгон учурда конституциялык укугу бар компетенттүү адамдардын кеңештерин жана сунуштарын колдонот деп айтылат УКМКнын билдирүүсүндө. Россияда мигранттар манжа издерин милдеттүү түрдө тапшырат.
Россияда эмгек мигранттары үчүн дактилоскопия милдеттүү түрдө киргизилет. Бул тууралуу Известия агенттиги Россия Федерациясынын ички иштер министрлигине шилтеме берип жазды. Жаңы эреже эмгек мигранттарына, ошондой эле Россиянын аймагында 90 күндөн ашык жүргөн чет өлкөлүктөргө тиешелүү. 2021 жылдын 29 декабрынан тарта федералдык мыйзам күчүнө кирет. Ага ылайык Россияга жумуш издеп келген чет өлкөлүк жарандар, ошондой эле 90 күндөн ашык жүргөн башка категориядагы чет элдиктер милдеттүү түрдө манжа изин берет деп айтылган министрликтин билдирүүсүндө. Бул мыйзамда орус тилинен, Россиянын тарыхынан жана мыйзамдын негиздеринен экзамен өткөрүүнүн талаптарын сактоону жана чет өлкөлүктөргө сертификаттарды берүүнү көзөмөлдөө да каралган. Мындан тышкары чет өлкөлүктөр үчүн маалыматты электрондук түрдө камтыган бирдиктүү документти киргизүү пландалып жатат. Ал жарандардын идентификациясын толук камсыздайт. Жеңиш Молдахматов кайрадан биринчи СИЗОго которулду. Туран партиясынын лидери Жеңиш Молдахматов СИЗО 1-ге которулду. Бул тууралуу Эрланбек Чороев билдирди. Анын айтымында Молдахматов ачкачылык жарыялагандан кийин ден соолугу толук текшерүүдөн өтө элек болгон. Жеңиш Молдахматовго жүрөгүн текшерип турган атайын аппарат коюлганы менен толук анализден өтө электе СИЗО 1-ге которушту. Тарапташтары Жеңиш Молдахматовдун стационардык ооруканага которулушун талап кылып жатышат деп билдирет ал. Азимбек Бекназаров: биз рэкет мамлекетке айланабыз. Темир Сариев кармалды. Көп камалуулар болууда. Алар ар кандай суммада каражат төлөп, айрымдары 2 күндө эле бошоп кетүүдө. Мунун баары мыйзамдуу жүрүүдөбү? Мен өлкөдөн сыртта жүргөнүм үчүн ким кандай кылмышка шектелүү менен кармалып, кандай кылмыш менен айыбы угузулуп, кайсы статьянын санкциясы менен кусуп, анан бошоп жатканын толук билбейм. Костуруу боюнча парламент жаңы мыйзамдарды кабыл алганын, кайсы мыйзамдын негизинде кусуп жатат, аны да айта албайм. Акча төлөп сотко жетпей чыгып кетүү өлкөдө кылмыштуулуктун көбөйүшүнө, адилетсиздикке кеңири жол ачат. Акчалуу кылмышкерлер террор органдарын мыйзамдуу сатып алуусу катары калыптанат. Рэкет мамлекетке айланабыз. Түрмө кылмышкерлер үчүн эмес, акчасыздар үчүн боло баштайт. Кустуруу коррупциясыз, мыйзамсыз байыгандар үчүн же жеңил экономикалык кылмыштарга колдонушу. Булар мыйзам деңгээлинде конкреттештирилбесе, тергөөнүн беспредели күчөйт. Акыры социалдык жарылууга алып келет. Мисалы, Кумтөр коррупциясы боюнча кустуруу, тергөө менен кызматташуу, кылмыштын эскирүү мөөнөтү өтүп кетиптир. Күнөөсүн мойнуна алуу деген шылтоолор менен кимдин бирөөнүн кылмышын кыскартуу, камактан чыгаруу, бошотуу бул туура эмес деп ойлойм. Кумтөрдөгү кылмыш кыргыз коррупциясынын туу чокусу. Кумтөр боюнча кылмышкерлер элдин ырыскысын, байлыгын, тагдырын, келечегин саткан мурдагы президенттер, өкмөт башчылары жана башка эң жогорку мам чиновниктер. Элди багат, эл үчүн кызмат кылат делинген кызмат адамдары болушкан. Зыяны орду толгус эсеп жеткис кылмыш 30 жылга улантылды. Алар кустурбайчылыкта, кызматташууда, эскирүү мөөнөтү да колдонулганы адилеттүү болбой калат. Азыркы тергөөчүлөр колдонуп жатышкан тергөө менен кызматташуу же кимдир бирөөгө каршы керектүү көрсөтмө алуу практикасы Батукаевдин ишинен бери кеңири практикалана баштады. Мурда андайга мыйзам жол берчү, бирок негизинен жеңил кылмыштарга колдончу. Оор кылмыштар боюнча кылмыш иши сотко чейин жеткирилишин билдет да. Мисалы, азыр Акаевдин Кумтөрдүн иши боюнча тергөөгө жардам бергиси келип, өзүн бактылуу сезгени сот адилеттигинин принцибине туура келбейт. Акылга да сыйбаган көрүнүш. Анткени Кумтөр боюнча эң жакшы жоопкер Акаевдин өзү экенин ким билбейт. Кумтөр иши боюнча башкалар Акаевдин коррупциялык аракеттерин айтып, тергөө менен кызматташса, жардам берсе да кичине жарашат. Анын өзү күнөөсүн толук мойнуна алып, өкүнүп, элден кечирим сураганы же оңдогон миллиарддаган долларды төлөп койсо деле ал эшектин тушагын чечпейт. Эми Акаев тергөөгө эмнени айтып жардам берет? Бул жагы мага табышмак. Маектешкен Жамиля Нурманбетова, Азия Ньюс гезити. Чек ара кызматы Лейлекте Тажикстандын жарандары такталбаган жер тилкесине тосмо кура баштаган. Баткен областынын Лейлек районуна караштуу Максат айылында Тажикстандын жарандары такталбаган жер тилкесине тосмо кура башташкан. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда 5-август күнү Максат айылында болжол менен саат 18:30 чамасында такталбаган тилкеде Тажикстандын жарандары үйдүн айланасына тосмо кура башташкан. Буга байланыштуу Кыргыз өлкөсү менен Тажикстандын чек ара кызматынын өкүлдөрү сүйлөшүү жүргүзүп, саат 18:50 чамасында курулуш иштери токтотулган. УКМКнын чек ара кызматы мамлекеттик чек аранын кыргыз-тажик тилкесиндеги кырдаалга мониторинг жүргүзүп, чек аранын такталбаган тилкелериндеги ар кандай ишмердүүлүктү тыгыз көзөмөлгө алат деп жазылат маалыматта. Аталган кызматтан 6-августта карата чек арада абал туруктуу экенин белгилешти.
Тажикстан, Өзбекстан жана Орусия биргелешкен аскердик машыгууларды баштады. Тажикстанда Орусия, Өзбекстан, Тажикстан аскер кызматкерлеринин биргелешкен машыгуусу башталды. Орусиянын Борбордук аскер округу билдиргендей, машыгууга 2500дөн ашык киши жана 500дөй согуштук техника тартылды. Ага Тажикстандагы 201 Орусиялык аскердик базанын 1800дөн ашык аскер кызматкерлери менен 420дай техникасы катышууда. Орусия мындан тышкары Тажикстанга Кыргызстанда жайгашкан аскердик базасынан Су-25 истербилдерин жөнөттү. Биргелешкен машыгуу Ооганстанда радикалдуу Талибан кыймылы кескин баш көтөргөн маалда өтүп жатат. Машыгуу Ооган чек арасынан 20 чакырым аралыкта жайгашкан Хатлон областынын Харп Майдон полигонунда өтүүдө. Аскерлер каршылаш тараптын мизин кайтарууга багытталган машыгууда танктарды жана учкучсуз учуучу аппараттарды колдонушууда. Бул чаралар Ооганстандан жоочулдардын кирип келишине бөгөт коюу үчүн жасалып жаткандыгы белгиленди. COVID-44 аскер кызматкери вакцинация алгандан кийин өздөрүн жаман сезе баштаган. Эмдөөдөн кийин өздөрүн жаман сезген 44 аскер кызматкеринин баарынын абалы туруктуу. Алар дарыгерлердин көзөмөлүндө. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги кабарлады. Маалыматка караганда, Жалал Абадта вакцинаны сайгандан кийин 44 аскер кызматкеринин абалы начарлаган. Буга байланыштуу республиканын бардык аймактарында AstraZeneca вакцинасын колдонууну убактылуу токтоткон. Жалпысынан Жалал Абад областында аталган вакцинасынан 4000 доза жөнөтүлгөн, анын 211 сайылган. Окуя болгон Ала Бука аскердик бөлүгүндө 90 кызматкер эмделген. Булак Назар Ньюс, Чекит KG.